Сары ойдун гана салкын ай тоосунан, сагызган ганаң учат эй зоосунан. Санама ганаң алыбай издесем, кантейин, таба албай койдум. Ордунан. Азаматсыз, кол чабуулар болсун. Эгерде Эрулан мырза парламентке барып депутат болбогондо, точно кыргыз эстрадасынын жылдыздарынын, эркектеринин көптөрү кыйын болуп калмак экен жашооңор. Негизинен көп жерде ырдабайм, бирок кыргыз элим үчүн, албетте, ырдап бериш керек болсо, ырдап берген. Албетте, сиздер мына кандай сонун эле, караңыздарчы, жөнөкөй жигит. Бул жөнөкөйлүк бийиктиктин белгиси деп коет. Элден Ишиңизге чыкканы дароо ийгилик көрүнүп турат. каалайбыз.